Алай районунун так ортосунан орун алган Жеңиш паркы жергиликтүүлөрдүн эс алуучу жайларынын бири. Жеңиш паркы 1980-жылы негизделип, Экинчи дүйнөлүк согушта өз мекени үчүн жанын аябай курман болгон эр азаматтардын урматына арналып ачылган. Мында Т-62 үлгүсүндөгү танкка орнотулган жана дубал беттеринде 2000ден ашуун согуш талаасынан кайтпай калган мекендештерибиздин ысымдары жазылган. Бүгүнкү күндө эс алуу багында толук оңдоп түзөөлөр жүргүзүлүп, түнкү жарыктандыруу иштери жүргүзүлгөн. Андыктан жергиликтүүлөр Жеңиш паркына кечкисин да келип, эс алып кетүү мүмкүнчүлүгүнө ээ.